Бүгүн 13 октябрь Баткен облусунун түзүлгөн күнү. Мындан 23 жыл мурда өлкө борборунан 1000 чакырым алыстыкта чек арада жайгашкан өзгөчө стратегиялык аймакты облус кылып түзүү зарылчылыгы келип чыгып, 1999 жылы 13 октябрда Баткен облусу өзүнчө аймак өлкөнүн 7-чи облусу болуп түзүлгөн. Бул жылдар аралыгында облус бир канча кыйынчылыктар менен кошо ийгиликтерге да жете алды. Акыркы жылдары облустун социалдык экономикалык абалы инфраструктурасы бир канча жакшырып, калкынын саны да өскөн. Мамлекет тарабынан өзгөчө көңүл бурулуп, чоң колдоолор болду. Бүгүнкү күндө облуска өзгөчө макам берилип, анын алкагында бир катар социалдык жеңилдиктер каралды. Баткен облусунун жол, суу, чек ара маселелери ар дайым мамлекеттин көңүл борборунда болуп, ири долбоорлор ишке ашып келүүдө. Бул датага карата бүгүн президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаев жалпы облус элин куттуктады. Урматтуу Баткен облусунун эли, жалпыңыздарды бүгүнкү облусубуздун түзүлгөн күнү менен куттуктайм. Мындан 23 жыл мурда өлкө борборунан 1000 чакырым алыстыкта чек арада жайгашкан өзгөчө стратегиялык аймакты облус кылып түзүү зарылчылыгы келип чыгып, 1999 жылы 13 октябрда Баткен облусу өзүнчө аймак, өлкөнүн 7-чи облусу болуп түзүлгөн. Бул жылдар аралыгында Баткен облусу ар тараптуу өнүгүү жолуна түштү. Мамлекет тарабынан өзгөчө көңүл бурулуп, чоң колдоолор болду. Натыйжада жол, электр энергиясынан кошуна мамлекеттерге болгон көз карандысыздыктан арылдык. Чек ара аймактарынын элинин жашоо шартын, инфраструктурасын жакшыртууда мамлекеттик программалар ишке ашууда. Облуска өзгөчө макам берилип, анын алкагында бир катар социалдык жеңилдиктер каралды. Баткен облусунун жол, суу, чек ара маселелери ар дайым мамлекеттин көңүл борборунда болуп, ири долбоорлор ишке ашып келүүдө. Урматтуу облусубуздун тургундары, Баткен облусу башынан бир топ кыйынчылыктарды өткөрдү. Бирок биз ынтымак, биримдик жолу менен гана жеңип чыгабыз. Баткен облусунун өнүгүү мүмкүнчүлүктөрү абдан кенен. Облус казылбаган кеңге, жазылбаган тарыхка бай потенциалы зор аймак. Айыл чарба, өнөр жай, соода сатык, ишкердик жана башка бардык тармактарда ийгиликтүү иш жүргүзүүгө мүмкүнчүлүктөр бар. Аймакты өнүктүрүүдө бизге туруктуулук, ынтымак жана биримдик гана маанилүү. Баткен облусу өлкөдөгү өнүккөн аймакка жетиш жерине ишеним чоң. Баарыңыздарды дагы бир ирет майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктайм. Өрүк зарылуу Баткенибиз гүлдөп өнүккөн аймакка айланат деп зор ишеним менен айта алам. Анткени аймакта ынтымактуу, эмгекчил эли бар. Чыгаан уул кыздары, жаркын келечекке умтулган жаштар бар. Облусубуздун түзүлгөн күнү кут болсун. Аспаныбыз ачык, келечегибиз кең болсун.